Hazreti Umar ошентип эле айткан да. Биз мунафык болуп калдыкпы? Эки жүздүү болуп калдыкпы? Болбосо Hazreti Umar пайгамбарыбыз бейиш менен сүйүнчүлөгөн 10 сахабанын бирөөсү. Исламдагы эң кадырлуу пайгамбарыбыздан кийинки 4 инсан болсо, ошол 4 инсандын бирөөсү. Hazreti Abu Bakr менен Hazreti Умардын халифалыгына, алардын пайгамбарыбыздын орун басар экендигине кимде-ким ишенбесе, анын ыймандан чыгып кетиш коркунучу бар деп алым уламалар айтат. Ошончолук деңгээлдеги улуу зат Hazreti Умар радыйаллаху анху ошондой макамда, ошондой даражада туруп, биз 200дүү болуп калдыкпы деп чоочулаган экен да. Эмнеге дегенде, ушуга окшогон нерселерге келгенде жүрөк өлүп калган. Жүрөгүндө бир сүйүнүч жок. Бүгүн бир кадыр түн деген бир өзүнчө бир сезим жок. Кадимки эле күн. Жолла бүгүн кадыр түн экен болду экен, сүйлөсө угабыз да келебиз да, кел ооз жабабыз да деп коелу, ушундай бир неме менен эле келип атабыз. Бүгүн бир башкача бир маанай, башкача бир, мисалы үчүн сенин бир балаң үйлөнүп атса, же кызың күйөөгө кетип атса, кандай бир толкунланып, жүрөгүңдөн башкача болуп, ичиң ачышып, мисалы кызыңды берип атсаң. А бирок кадыр түнгө келдик, курсак ток, алхамдулилла, бирок эчтеке болбогондой эле мемиреп уйкуга кетип атабыз. Чындап эле биз 200дүү болуп калдык, Hazreti Умар айткандай. Болбосо ыймандуу адам үчүн ушундай күндөр, ушундай түндөр ислам окумуштуулар айтат. Мен сөзүм куру болбосун, китептин өзүнөн окуйун. Ванакалат тахтави алейхи рахмату фи хаваши Дуррул Мухтар. Бизде Ханафи мазхабында Дуррул Мухтар деген фиқ китеп бар. Анын хашиясы Хашият ибн Абидин деп, мындан 250 жыл мурун өткөн чоң ибн Абидин деген алым болгон. Акыркы биздин Ханафи мазхабында фатва китептерден. Ошол китепте мындай деп айтылат экен: Анна афдалал лаяли лейлату маулидихи алейхи салату вассалам. Түндөрдү бөлөт экен да, кайсы түн эң жакшы түн деп бөлгөндө, жер бетиндеги эң жакшы түн бул пайгамбарыбыз Мухаммед Мустафа саллаллаху алейхи ва саллям жарык дүйнөгө келген күн дейт. Эң кадырлуу, эң ыйык, эң касиеттүү күн бул пайгамбарыбыз алейхиссалату вассалам, Мухаммед пайгамбарыбыз жарык дүйнөгө келген. Пайгамбарыбыз дүйнөгө келгенде отпарастарын 1000 жылдан бери өчүрбөй жагып келаткан атайын адамдарды коюп койгон, атайын сменада адамдар болгон, 1000 жылдан бери отко сыйынгандар отун өчүргөн эмес, пайгамбарыбыз төрөлгөн күн ошол от өчүп калган. Персия империясындагы 14 жанагы алардын жана кан сарайында турган устундар болгон, ошол 14 үстүн не болгон бейт, өзүнүн өзү шалак этип устундар кулаган. Пайгамбарыбыз төрөлгөндө не бир түркүн бир Сава деген бир көл болгон, ал көл соолуп калган. Ошого окшогон баягы башка бир дин өкүлдөрүнүн бир көрүнүктүү бир нерселери болгон, нерселердин бардыгы ошол күндө кыйроого учураган да. Демек, пайгамбарыбыз алейхиссалату вассаламдын аны көргөндө алардын көз ачыктары айткан: "Не болду? 1000 жылдан бери өчпөгөн от өчүп калды. Эмне болду? Ушундай чоң устундар кулап калды" дегенде көз ачыктары айткан: "Демек, улуу бирөө келди. Кудайдан келген бирөө болду. Эртең күнү сенин бийлигиңди талкалайт, сенин бийлигиң ушундай барап жок болот" деген да. Алар өздөрүн кудайбыз деген, Перс императору өзүн кудаймын деп тааныштырган. Демек, бул жерде имам Тахтави риваят кылып атат. Ошол Хашият ибн Абидинде айтылган дейт. Кээ бир аалымдарда ушундай сөз бар. Демек, жер бетиндеги эң кадырлуу күн, эң бир өзгөчө күн пайгамбарыбыз алейхиссалату вассалам жарык дүйнөгө келген күн дейт. Ошондуктан пайгамбарыбыздын жарык дүйнөгө келген күнүн биздин ата баба кылымдар бою маулиттөрдү өткөрүп, пайгамбарыбыздын төрөлгөн күнү, пайгамбарыбыздын төрөлгөндөн өлгөнгө жерге, казаланган жерге басып өткөн тарыхын баарын окуп, алар кийинки муун менен тааныштырып, ошолорду не кылып келген? Элге пайгамбарды таанытып келген. Андан кийин сумма лайлатул кадр, андан кийин келе эң түндөрдүн, пайгамбарыбыз төрөлгөн күн эң кадырлуу түн болду. Андан кийин келе түн бул кадыр кечеси экен. Мына бүгүнкү Кудай буйруса, пайгамбарыбыз алейхиссалам өзү кадыр түндү издептир. Исламдын башында биринчи Рамазандын 10 күндүгүндө издептир. 10 күн этикафка отурган.
пайгамбарыбызга байкалган эмес, этикафты байкай алган эмес, эме кадыр түнү таба алган эмес. Экинчи 10 күндүктө отурган, экинчи 10 күндүктө да байкалган эмес. Анан ошондо периште келип, анан периштеден кабар болгон, издесең акыркы 10 күндүктү изде жана акыркы 10 күндүктүн так күндөрүндү изде деп анан пайгамбарыбыз алейхиссалату вассалам өзүбүзгө кабар берген. Ошондуктан бизде шариятыбызда этикаф деген амал бар. Этикаф деген өзү бир жерден чыкпай, ошол жерде камалып отурганды айтат. Шариятта биздин Ханафи мазхаб боюнча этикафка отуруу бул сүннөтү муаккада болуп эсептелет. Биздин Ханафи мазхабында сакал коюу бул сүннөтү муаккада, бекемделген сүннөт болуп эсептелет. Жамаат намаз менен намаз окуу бул бекемделген сүннөт болуп эсептелет. Анан ошонун бирөөсү ушул мынагул Рамазан айында этикафка отуруу бекемделген сүннөт болуп эсептелет. Бирок тилекке каршы биздин Кыргызстанда ушул нерсе эптеп бир аз жанданып келе атат эле. Былтырлардан баштап коронавирус аркы болуп кайра солгундап кетти да. Акыркы 10 күндүктө этикафка отуруу бул сүннөт. Эмнеге дегенде анткени кадыр түндү табыш максат. Анткени тынбай ибадат кылышың керек. Кудайдан тилеп дуаларын кыла беришиң керек. Кудайым насип кылып кадыр түнгө туш болуп калсаң, бул ажоо эмес. Демек ошондой болгондон кийин алар не шариятыбыз ошол этикафты сүннөт кылып койгон. Этикафка отурасың эртеден кечке. Этикафтын өзүнүн тартиптери бар. Этикафка ниет кылган адам бир түндүн өзүнө этикафка ниет кылсаң болот биздин мазхаб боюнча. Же бир күн, же 2 күн, же 3 күн, же 10 күн толугу менен отурсаң болот. Сен өзүң мүмкүнчүлүгүңө жараша мечитте отурасың, мечиттен чыкпайсың. Дүние сөзүн сүйлөбөйсүң, жалаң Куран окуйсуң, намаз окуйсуң, ибадат кыласың, иши кылып мечитте күнүңдү өткөрөсүң да. Daarаткана эшикке чыкканда дагы ошол daarатканага бир муктаждык боюнча гана чыкпасаң, жөн эле эшикке чыгып, бирөөлөр менен жомок айтып отурса да бул этикаф бузулуп калат. Бул өзүнчө бир ибадат болуп эсептелет. Анткени эмнеге дегенде бул этикафтан максат ошол кадыр кечесиндеги соопко ээ болуу. Алла Таала бизге ошондой бир улуу бир кечелерди берген. Мына бүгүнкү кадыр кечеде турабыз. Кудайым ошол кадыр кечелерден кылсын, кадыр кеченин соогуна жеткендерден кылсын. Андан кийинки түн. Демек биринчи түн пайгамбарыбыз төрөлгөн түн. Жер бетиндеги эң касиеттүү түн пайгамбарыбыз жарык дүйнөгө келген түн болду. Андан кийинки экинчи эң кадырлуу түн бул кадыр кечеси. Мына бүгүнкү кадыр түн бул кадырлуу эң бир касиеттүү түндөрдөн болуп атат. Андан кийинки кече Исра жана Меараж окуясында. Ражаб айынын 27-си, Ражаб айынын 27-чи түнү пайгамбарыбыз Исра жана Меараж окуясы болгон. Мына ошол түн 3-чү орунда турат экен. 3-чү орунда турган өзгөчө бир түн. Анан кийин 4-чү түн бул Арафанын түнү. Ажыга барганда пайгамбар саллаллаху алейхи вассалам хадисте айтат: "Аль-хаджу Арафа" дейт. Бул ажылык Арапа дейт. Арапа күнү болгондо Арапа күнүнүн өзгөчөлүгү бар. Арапа күнү болгондо ажыга баргандар Арапа майданына келип турган кезде асмандан периштелер түшөт дейт. Арапа күнүндө ушундай жер бетин периштелер каптайт. Алла Таала ар бир ажыга барган адамдын күнөөсүн кечирип дуаларын кабыл алат дейт да. Ошол Арапанын түнү дагы бул өзгөчө бир түндөрдөн. Андан кийинки өчүрөттө бул Жума түнү дейт. Жума күндүн түнү. Андан кийин Лейлатун нисфи мин Шабан, Шабан айынын 15-чи түнү. Анан акыркы андан кийинки өчүрөттө Лейлатул Айд, айт күндөрдүн түндөрү. Курман айт менен Ороз айттын түнү дагы бул өзгөчө бир түндөрдөн болуп эсептелет экен. Ошондуктан илгертеден аалым уламалар Жума күндүн түндөрүн, айт күндөрдүн түндөрүн, Шабандын 15-и, Исра Меараж болгон күндөрү дайыма не кылган бири-бирин куттуктап, ошол күндөрдү майрамдап, ошол күндөрдө түнү менен ибадат менен өткөрүп, ошол күндөрдү Кудайдан бир берилген өзгөчө бир майрам күн катары кабыл алган. Ар бир күндүн кылт этип чыгышы, сен уйкудан турдуң, ден соолугуң чың, курсагың ток, үй жайың жаныңда, бала чакаң жаныңда, бул сен үчүн майрам. Ошондуктан мусулман адам ар бир күндү майрам катары кабыл алып, Кудайдан берилген белекти белектей кабыл алып, ошого шүгүр кылып жашап өтүш керек да. Qalal Qutbur Rabbani өзү тасаввуфтун тарыхында 4 кутуп өткөн деп айтылат экен да. Кутуптар бар. Кутуптар 4өө болгон деп айтылат экен. Эми көп болгон, негизинен эң белгилүүлөр 4өө болгон дейт. Ошолордун бирөөсү Абдул Кадир Жилани деген улуу зат болгон. Каддасаллаху сирра. Ошол Абдул Кадир Жилани мындай дейт.
өзүнүн Гуния деген китебинде айтып атат да. Ан ибн Аббас радиаллаху анхума, Hazreti Abdullah ibn Abbастан. Демек, мындай хадис айтылып аткан болчу болсо, демек бул баягы Ибн Аббастан айтылып атат, марфу өкүмүндөгү хадис мындай дейт. Ида кана лейлатул кадр, кадыр кечеси болгон түнүндө, я'муруллаху таала Жибрил алейхиссалам, Аллах таала Жабраил алейхиссаламга буйрук кылат. Ан янзила илал арди, жер бетине түш дейт экен. Демек, Куранда деле айтылып атпайбы кадыр кечесинде. Алланын рахматы ушунчалык, кадыр кечесинде, мына бүгүн биз кадыр кечесинде турабыз го. Түндө туруп тарайх окусаң, тахажжуд окусаң, түнү менен ибадат кылып өтсөң, баягы кадыр түндү тосту деген сооп берет дейт. Эгерде ким тахажжуд окуй албай калды, түндө туруп ибадат кыла албай калды, жок дегенде тарайх намазын, куптан намазды, тарайх намазды жамаат менен окуса, ошого дагы баягы кадыр түн тосту, кадыр түн соогуна илеш деген соопту берет дейт. Мындай карасаңыздар, мындай дейт. أخرج البيهقي عن أنس بن مالك رضي الله عنه قال رسول الله صلى الله عليه وسلم من صلى المغرب والعشاء في جماعة حتى ينقضي شهر رمضان فقد أصاب من ليلة القدر بحظ وافر. Кейбір алымдардан ушундай айтылат экен да, имам Байхақи риваят кылган экен. Кимде ким Рамазан айы бою, Рамазан айынын ичинде куптан менен шамды жамаат менен окуп турса, Рамазан айынын ичи, анда ал адам толугу менен кадыр кечесин соогуна элешет дейт экен да. Башка Ахраджал Байхақи, имам Байхақи, Саид ибн Мусайяб бул чоң табииндерден болгон риваятта, "Мен шахидал ашаа лейлатал кадри фи жамаатин фақад ахаза бихаззин минха." Кимде ким кадыр кечесинде, кадыр түнүндө куптан намазын жамаат менен окуса, ал кадыр кечесин соогуна элешет дейт. Алла таалага мээримин карай, Алланын рахматын кара. "Мен шахидал иша лейлатал кадри фи жамаатин фақад ахаза бихаззин минха." Кимде ким кадыр кечесинде жамаат намазы менен куптанды окуса, анда ал кадыр кечесин соогуна элешти дейт. ولذا قال الشافعي كما نقل عنه إنه تحصل فضيلة الإحياء بساعة дейт. Ошондуктан имам Шафии рахматуллахи алейхи айткан экен. Жок дегенде жарым саат, жарым эле саат убакыт бөлүп, 2 рекет намаз окуп, кичине бир тасбих тартып, дуа кылып кой, кадыр кечеси соогуна элешесиң дейт экен да. Кадыр кечеси болгондо Алла таала Жабраил периштеге буйрук кылат экен, жерге түш дейт экен. ومعه سكان سدرة المنتهى. Жабраил периште түшкөндө, Жабраил периште менен Сидратул Мунтаха деген бейиштин 7-чи кабат бейиште Сидратул Мунтаха деген бир бак бар. Ошол бактагы турган периштелердин бардыгы чогуу түшөт экен. 70,000 мелек. Жабраил алейхиссалам менен бирге 70,000 периште жерге түшөт экен. ومعهم ألوية من نور. Ошол 70,000 периштенин нурдан болгон, аларда желек болот экен. Нурдан болгон желек. Файда хабиту илал ард, жерге түшкөндө, ораказа Жибраил ливааху. Баягы Жабраил алейхиссалам өзүнүн колундагы байрагын, желегин жерге кадайт экен. Вал малаикату алиятахум фи арбаати маватин. А башка 70,000 периште баягы колдорундагы желектери 4 жерге сайылат экен. Кадыр түндө периштелер асмандан нурдан болгон желекти алып түшөт экен дагы, жер бетиндеги 4 местага ошол периштелер алып түшкөн нурдан болгон желек сайылат экен. Биринчиси аңдал Кааба, Каабанын жанына. Каабанын жанына периштелердин желеги сайылат экен. Экинчиси аңда кабрин наби саллаллаху алейхи вассалам, пайгамбарыбыздын мүрзөсүнүн жанына. Пайгамбарыбыздын мүрзөсүнүн жанына барып, ошол желектер салынат экен, сайылат экен. Үчүнчүсү Байтул Мактис, Кудус мечитинин жанына ошол желектер сайылат экен. Төртүнчүсү болсо Туру Сайна, Синай тоосу. Муса пайгамбарга Таврот түшкөн тоо Египет менен Израилдин чек арасынын ортосунда. Египетте да. Ошол жерге 4 жерге жанагы периштелер алып келген нурдан болгон желектер, байрактар ошол жерге сайылып коюлат экен. Биз буга жер айтып жүргөнбүз. Мусулмандар үчүн эң ыйык жер бул Кааба. Эң касиеттүү жер бул Кааба. Ошон үчүн намаз окусак да кыбланы карап окуйбуз, Каабаны карап окуйбуз. Азан айтсак да кыбланы карап окуйбуз. Куран окусак да кыбланы карап окуйбуз. Жөн эле сабак окуп отурсаң, кыбланы Кудай таалам кыблага ушундай касиет берип койгон. Сен азыр сабак окуп атасың, жөн эле мынякты карап сабак окуп атсаң, мындай тетири карап сабак окусаң, болушу мүмкүн, бирок жукпайт. Жугушу мүмкүн, бирок аз жугат.
Бирок ошол эле сабакты сен кыбыланы карап, чөгөлөп отуруп окусаң, 100% жугат ошол сабак. Кыбыланын өзгөчөлүгү ошондой. Пайгамбарыбыздын кабыры, пайгамбарыбыздын берекелүү денеси жаткан жер бетиндеги жер кыртышынын ичинен эң касиеттүү жер бул пайгамбарыбыздын берекелүү денесин кучагында алып жаткан жер кыртышы эң касиеттүү жер деп эсептелет шариатта. Ошондуктан адеп ушунчалык. Биз мыногул жерде канчалык намаз окубайлы, biz azan aytsak da kıvılanı karab okuyubuz, namaz okusak da kıvılanı karab okuyubuz, sabak okusak da kıvılanı karab okuyubuz, jata kalsa mal soysak bata kılganda da kıvılanı karab turup bata kılabız. Бирок Мадина Мунавварага пайгамбарыбызга зыяратка барганда, пайгамбар могул жерде турса, кыбыла биякта калат. Биякты карап дуа кылбайсың, пайгамбарды карап дуа кылууга рухсат берет шариат. Анткени пайгамбарыбыздын кадыры Кабадан дагы ийик болуп эсептелет. Ошондой субханалла. Ошон үчүн 4 жерге периштелер баягы нурдан болгон Сидратил Мунтахадан келген баягы желектерди саябап атат. Кабага, пайгамбарыбыздын мүрзөсүнө, Кудус мечитине жана Синай тоосуна. Сумма якулу Жибрил алейхиссалам, кийин Жабраил алейхиссалам буйрук кылат экен. 70 000 периште байрактарын сайды да. Тафарраку жер бетине таркалгыла дейт экен. فيتفرقون فلا تبقى دار ولا حجرة ولا بيت ولا سفينة فيها مؤمن أو مؤمنة إلا دخلت فيهم الملائكة إلا دخلت الملائكة فيها. Demek perişteler tarqatan жер бетинде үй болобу, там болобу, сарай болобу, чатыр болобу, иши кылып кайсыл жерде бир мусулман аял, мусулман эркек жашап атабы? Ошол жерде Кудайга кадыр түндө ибадат кылып атабы? Ошол жерлердин бүт бардыгын бая периштелер таркалып зыярат кылып чыгат экен. Кайсыл жерде ким баягы кадыр түн тосуп атса, ошолордун бардыгын периштелер көз кырын салып чыгат экен. Илля байтан фихи калбун ау хинзирун ау жунубун мин харам ау сурату тамасил. Бирок кадыр кечесинде периштелер 4 түрлүү жерге периштелер кирбейт экен. Кадыр кечесинде периштелер 4 үйгө кирбейт дейт. Кайсыл үйдө ит болсо, ит турган үйгө кадыр түнү дагы периштелер кирбейт дейт. Ау хинзир, же болбосо кайсы үйдө чочко болсо, чочко багылган үйгө кадыр түндө периштелер кирбейт дейт. Ау жунубун мин харам, же болбосо арамдан жунуп болгон адамдын жанына периште жолбойт дейт. Зына кылган адам жанына, кайсы үйдө зына кылган адам жатса, ал үйгө периште кирбейт дейт. Ау сурату тамасил, же болбосо жанагынтип мындай сүрөт, чегилген сүрөт, ташка чегип коет, же болбосо жыгач менен чегилип атпайбы адамдын айкели. Ошондой айкел чегилген сүрөтү бар үйгө периштелер ушул 4 үйгө кирбейт дейт. Фаюсаббихун, ал периштелер бардык Аллага тасбих айтат, субханалла. Юкаддисун, Аллага тактис айтат. Юхаллилун, тахлил айтат, ла илаха иллаллах да периштелер ушинтип айтышат. Ва ястагфируна ли уммати Мухаммадин саллаллаху алейхи ва саллям. Ошол Жабраил периште менен чогуу түшкөн периштелердин бардыгы жер бетиндеги уммату Мухаммадияга, Мухаммед пайгамбардын үммөтүмүн деген ар бир адам үчүн алар истигфар тилейт экен. Ey Алла, ушул пайгамбардын үммөтүмүн деген ар бир мусулмандын күнөөсүн кечир дейт экен. Ушундай берекелүү түн бүгүнкү түн. Hatta iza kana waqtul fajr, ошентип багымдат убактысы келгенде, сааду ила сама, асманга чыгып кетет багымдат. Фаястакбилуна ахлу суккани самай дуния. Анан периштелер бай 70 000 периште көтөрүлүп жөнөгөндө, биринчи кабат асмандагы периштелер сурайт экен. Фаякулуна лахум мин айна акбалтум, каяктан келатасыңар деп периштелер сурап салат экен. Фаякулун, ансе баягы периштелер жооп беришет экен. Кунна фи дуния, биз жер бетине түшүп келдик. Лианна лайлата лайлатул кадр, анткени бүгүнкү түн кадыр кечеси болду. Ли уммати Мухаммадин саллаллаху алейхи ва саллям, Мухаммед пайгамбардын үммөтүнө берилген кадыр кечеси болду. Ошол кадыр кечеден биз келатабыз дейт экен. Фаякулу суккану самай дуния, ансе биринчи кабат асманда периштелер айтат экен. Ма фаалаллаху би хаваижи уммати Мухаммадин алейхи салату ва салам. Мухаммед пайгамбардын муктаждыктарын, Мухаммед пайгамбардын үммөтүнүн муктаждыктарын Алла таала эмне кылды, өтөдү дейт экен. Фаякулу Жибрил алейхиссалам, ансе Жабраил периште айтат экен. Инна Аллаха таала гафара ли салихихим ва шаффаахум фи талихихим. Аллах таала Мухаммед пайгамбардын үммөтүнүн ичинен жакшы
таква, Кудайдан корккон таквалардын күнөөлөрүн кечирди дагы, күнөөкөр, тетири жүргөндөргө, жакшы жүргөндөрдү шапаатчы кылып койду дейт экен. Субхан Аллахтын рахматы да. Мусулмандар ушундай экенбиз. Бирөөлөр бар, таква. Жакшы жүрөт. Жүрөгүн сактайт, көкүрөгүн сактайт, көзүн сактайт, кулагын сактайт. Ал деле күнөөкөр пенде, бирок эптеп өзүн аракет кылып жүрсө, Алла Таала ошол адамды ошондой кадырын көтөрүп коет экен. Ошол адам бир таква адам. Өзүнүн туугандарынан бир канча адамды күнөөкөр, шайтанга азгырылып жүргөндө өзүнүн жакын бир туугандарынан бир канчасын шапаат кылып куткарып кетүүгө Алла Таала ошол таква адамдарга ошондой мүмкүнчүлүк берет экен да. Субхан Аллахтын рахматы ушундай. Алла Таала бизди ошондойлордон кылсылайм. Фаякулу Жибрил алейхиссалам, Жабраил периште айтат экен. Алла Таалалардын пайгамбардын, Мухаммед пайгамбардын үммөтүнүн ичинен жакшы адамдардын күнөөлөрүн кечирди дагы, жаман адамдарына шапаатчы кылып койду дейт экен. Фатарфау малаикату самаи дуния асватахум биттасбих ва тaqdis ва сана аля раббил аламин. Мунукканда асмандагы биринчи кабат асмандагы периштелердин бардыгы Аллага субханалла, алхамдулилла деп Аллага мактоо айтып, Аллага шүгүр кылат экен. Анткени Мухаммед пайгамбардын үммөтүнүн күнөөсүн кечирип, Мухаммед пайгамбардын үммөтүнүн ичинен такваларына шапаат кылууга мүмкүнчүлүк бергендиги үчүн периште, асмандагы периштелер биз үчүн Алланын кылганына ыраазы болуп, алар Аллага мактоо айтышат экен. Сумма тушайяухум малаикату самаи дуния иля сания казалика. Ошентип биринчи кабат асмандагы периштелер ал жанагы 70.000 периштени экинчи кабат асманга жеткенге жери сопровождение менен жеткизет экен. Кадимкидей узатып коет экен. Сумма казалика иля сама иля сама сабиа. Ошентип 3-чү, 4-чү, 5-чи, 6-чы, 7-чи кабат асманга жери периштелер бири-бирин узатып отуруп жетет экен. Сумма якулу Жибрил. Кейін 7-чи кабат асманга жеткенде Жабраил алейхиссалам айтат экен: "Я суккана самават иржиу." Жабраил периште айтат экен: Элестет 7 кабат асмандын периштелери баягы Сидратул Мунтахадан түшкөн 70.000 периштени 7-чи кабат асманга жер узатып барат экен. Анан 7-чи кабат асманга жеткенде Жабраил алейхиссалам карайт экен дагы: "Эй асман периштелери, эми өзүңөрдүн жайыңарга кайткыла" дейт. Фаяржиу малаикату кулли самаин иля мавадиихим. Ар бир асмандын периштелери өздөрүнүн жайына кайтып келет. 4-чи кабат асмандагылар 4-чи кабатка, 3-чүдөгүлөр 3кө, 2дегилер 2ге, 1дегилер 1ге кайтып келет. Фаида васалу иля сидратил мунтаха якулуна лахум айна кунтум. Анан бая 70.000 периште Жабраил алейхиссалам менен бирге Сидратил Мунтаха жетип барганда, ал жердеги периштелер айтат экен: "Силер каяка барып келдиңер?" Фаюджибунаху мисла ма ажабу ахлас самават. Ансалар айтат экен: "Бүгүн Кадыр кечеси биз жерге түшүп, уммату Мухаммадияны көрүп келдик, зиярат кылып келдик" дейт экен. Фатарфау суккану Сидратил Мунтаха сватахум биттасбих ва тахлил ва сана. Ошентип Сидратил Мунтахадагы периштелердин бардыгы Аллага мактоо айтып кирет дейт. Фатасмау жаннатул мауа. Ошол кезде алардын айткан тасбихтерин мауа бейиши, наим бейиши, адын бейиши, фирдаус бейиши, бүт бардыгы алардын айткан тасбихтерин, тахлилдерин, Алла айткан мактоолорун угуп турат дейт. Уясмау аршур рахман. Жада калса Алланын аршы дагы ошол Сидратул Мунтахадагы периштелердин Аллага айткан мактоосун, даңктоосун угуп турат дейт. Фаярфаул аршу саутаху. Мунукканда аршулло, аршур рахман, Алланын аршы өзү дагы Аллага мактоо айтып келет экен. Анткени ушул пайгамбардын, Мухаммед пайгамбардын үммөтүнө Алла Таала ушунчалык өзгөчөлүктү берип, ушунчалык аларды кечирим неметип, алардын жакшыларынын күнөөсүн кечирип, жамандарына жакшыларын шапаатчы кылып койгондугу үчүн Аршур Рахман өзү дагы, Алланын аршы дагы Аллага мактоо айтып шүгүр айтат экен да. Илахи. Фаякул. Арш ушинтип айтат экен. Илахи, эй менин жаратуучу Аллахым. بلغني عنك أنك غفرت البارحة لصالح أمة محمد صلى الله عليه وسلم وشفعت صالحها من في طالحها. Мага ушундай кабар келди. Сен ушул түндө Мухаммед пайгамбардын такваларынын күнөөсүн кечирипсиң. Ал эми күнөөкөрлөрүнө болсо такваларын шапаатчы кылып коюпсуң. Деп Арш Алладан сурайт экен. Фаякулуллаху азза ва жалла. Алла Таала жооп берет экен.
Садақта я арши, ей менин аршым, туура айтасың, чындап эле ошондой болду. Мен алардын күнөөсүн кечирдим дейт экен. ولأمة محمد عندي من الكرامة ما لا عين رأت ولا أذن سمعت ولا خطر على قلب بشر. Жанадагы Мухаммед пайгамбардын үммөтүнө ушул кадыр кеченин берекеси менен мен ушундай бир сый сыпатты, урматты дайындап койгом. Андай жакшылыкты көз көргөн эмес, кулак уккан эмес, адамдын оюна да келген эмес дейт экен да. Мына ушундай бир өзгөчө бир нерсени кадыр түндө биз даярдап койдук дейт экен. Буну Ибн Аббас риваят кылып атат. Буну Абдул Кадир Джилани рахматулла алейхи куддис сирру өзүнүн Ал-Гунья деген китебинде риваят. Бул Абдул Кадир Джилани ислам тарыхында, адамзатынын тарыхында Мухаммед пайгамбардын үммөтүнөн чыккан жылдыздардын бирөөсү. Абдул Кадир Джиланидин кадыры, Абдул Кадир Джиланидин Кудайдын астындагы таквалыгы туурасында ислам окумуштууларынын арасында талаш тартыш жок. Ошондой бир улуу зат болгон. Кутуптук деңгээлге жеткен, кутуптук макамга жеткен 4 инсан болгон дейт. Ошонун бирөөсү Абдул Кадир Джилани, бирөөсү Шах Накшбанд каддасаллаху сирра, бирөөсү Ахмад Рифаи, бирөө Ахмад Бадави. Ушул 4 адам жер бетинде кутуптук макамга жеткен. Бул кутуп деген оолиялардын эң жеткен чеги. Кутуптан нары көздөй башка чек жок. Нары көздөй уже пайгамбарлык эле болбосо башка чек жок болот. Ошончолук деңгээлде оолиялардын жеткен макамы ошончолук деңгээлде. Мына бул Абдул Кадир Джилани мына ошондой инсан. Кадыр түндө колдон келишинче ибадат менен өткөрүүгө аракет кылыш керек. Зикир айтыңыздар, истигфар айтыңыздар, салават айтыңыздар, Куран окуңуздар, анан намаз окуңуздар. Каза намаздарды окуңуздар, тахажжуд намаздарды окуңуздар. Урматтуу мусулман бир туугандар, эч качан өзүбүздү унутпайлы. Ошондуктан өлөр өлгөнчө ар кимибиз өзүбүздү оңдоого аракет кылайлы. Кудайым 70 жыл өмүр берип, 80 жыл өмүр берип, ошо өлөрүңө 6 ай калганда жакшы адам болуп өлсөң Кудайдын бергендей. Эгерде 100 жыл, 80 жыл өмүр берип, өлөрүңө 2 күн калганда оолиялардын катарында кошулуп калсаң, анда өмүрүң гүл болду сенин. Өмүрүңдө, Кудай берген өмүрдө негизги функцияңды аткардың сен. Алланын рахматы ушунчалык. Карачы, жада калса, кадырдын тосконго кээ бирлердин убакыты жок. Куптанды зорго окуйт, иш менен элек, бары үйүнө барып уктайт, ал куптанды окуп алып. Эртең менен саарлыкка да турбайт, эптеп багымдатты окуп алып жумушуна кетиши мүмкүн. Ошондой адамдарга куптанды окудубу? Болду. Кадыр түндүн сообу берилет дейт. Жада калса кадыр түндө жөн эле Кадыр сүрөсүн, жада калса ушул сүрөнү бир жолу окуп койсо дейт. Кадыр түндүн сообун берет дейт Алла Таала. Субханалла. Кудайдан ниетибизди түз кылайлы, Кудайдан тилейли, Кудай Таалам баарыбызга кадыр түндүгө илешүүнү насип кылсын.